Урматтуу Ош жана Жалал Абад областынын тургундары, эгер сиз үйүңүздү мына ушундай кооз кылып травертин жасаткыңыздар келсе, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Болгону үйүңүздөрдү көрсөтөсүздөр, материалдар, лесалар баардыгы өзүбүздөн, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, өзүңүздүн үйүңүздүн сыртын ушундай кооз кылып жасатканга сизде толук мүмкүнчүлүк бар. Андыктан байланышыңыздар. Бай ТВдан десеңиздер, дагы арзандатуулар болот, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 12-март 2023-жыл, туугандар. Биз Өзгөн жылкы базарына келдик. Буюрса, жылкы базардан чабар аттарды тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде ушул видеого баардык көрүп жаткан агалар бирден лайктан басып коюңуздар. Жылкы сүйүүчүлөр, биз акырын бир четтен аттарды көрсөтөбүз, туугандар. Кандай болуп атат? Мына жакта бабылгон азырча кем. Ортодон көрөлү. Ортодон жакта чаңытып атышат. Кандай болуп атат, кайсылар жакшы болуп атат, бир катар көрүп, маалымат беребиз. Ортону ачык кылып коюптур. Эми чыккан аттарды карап көрө беребиз, кандай болуп атат. Мына көк дагы моюн тик көтөрүп, эмеси жакшы экен. Йоу! Вот, башы страшный го, төөлө кетпедин. Ойлогон жерден келип калды, аркадан. Канча экен, тууган? 200. Жашычы? Эки асы. Нелер бар? Улагы, үйүрү, полный бар. Моюн тик көтөрүп жүрөт экен да. Каердин аты? Өзгөндүкү. Боючу? 1.60 ат. Номер айтып койсоңузбу? 225 75 14 90, а? 93 93. 93 93 экен, туугандар. Байланыша бересиздер, көрүп жаккан болсо. Азыр дагы ортого чыккандарынан карап көрсөтө беребиз. 130га кетти. Жакшы экен. Насип кылсын, сатканга малга. Сатканга, алганга да насип кылсын дейт эди. 130га кетти. Ат жайында экен, бирокчу. Жылтырап. Жакшы кароосу да дадыл экен. Жашы канча экен, тууган? Жаңасы. Жаңасы дейт. Жаңасы дейт, туугандар. Мына ээси мына ака сатты. Жакшы, ака. Баракасы. 130 болду. 130га саттыңыз. Жакшы. Баракасын берсин. Үйүрү гарантия дейт. Басыгында, эмесинде айып жок дейт. Жакшы, барака кетти дагы. Жакшы. Кудай кааласа, кол бала ат дейт. 130га кетти. Өзүңө кел, өзүңө дейт го. Ака, ат канча, ат? Ит, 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 ит. Өзүңө кел деген боюнча. Салайм ана. Ортодо этият кылсаң, төөлөп кеткидей эле. Чаңгытып берип атат да. Мына. Адамды этият кылгыла. Мына ошол качканын дагы сураш керек экен. Негизи эмеси жакшы. Тууган, качкан канча экен, о, тууган? Укпай кетти. Чаңын чыгарып жүрдү го. Чаңып кетти. Ат канча экен, ака? О, ака. 150. Келбеген атты сала бермекчи дейт го. Мына сага кара. Канча экен ат? 100 000. Жашычы? Жазга жаңасы. Жаңасы болуптур да. 100 000 сом дейт. Ден соолугу кандай? Э, жаныбар. Улактап алган жер секирет экен. Улакка чаптың. Улакка чабылып атат дейт. Ордан атам дейт го мунун, э. Каердики? Жалпакташтыкпы? Өзү жалпакташтык экен. Номериң айтасыңбы? Өзүңкүчү? Айда. Ордон секирем дейт го. Жалпакташтын аты дейт. Жалпакташтар байланыша бересиздер. Издеп. Байтуба. Акырын ортодон жакшылар чыкпай атат. Туугандар, мынагы ортодогу атты көрүңүздөр. Жаныбар. Негизи баягы чың ат экен. Ака, жашы канча болуп калды аттын? 2 асы. 2 асы болду. 2 асы ат экен, туугандар. Улагы, иши бар. Улагы, иши бар. Үйүрүн билбедим. Үйүрү точно билбедим дейт. Улагы, иши. Ден соолугу кандай? Ден соолугу өтө сонун. Өтө сонун. Басыштарында айып жок. Басыштарынан деле көрүп билесиздер. Кандай, күлүк экен, ака? Күлүк, күлүк. Күлүк. Курчат. Курчат. Баасы канча, ака? Жөндүү баасы. Жөндө. 130 000 сом. 130 000 сом. Кеми бар. Кеми бар. Кеминтип бересиз. Кеми бар. Айт, номериңизди айтып коюңуз, ака. 0703 менен 703 88 88 89 89 дагы 89. 89 номерине байланышыңыздар, туугандар. WhatsApp дагы бар, ака? Бар. WhatsApp'тан дагы байланышып сүйлөшө бересиздер. Жакшы. Соодаңыз берсин. Жанынан дагы көрсөтүп коеюн, дагы мына атты. Бою дагы орто, ана баягындай өзүнө келип мындай тың аттар бар го. Ошондой ат экен. Көрө бересиздер. Азыр ортодон дагы. Э, ат канча экен, укам? А? Баягындай бул дагы өтө чакан тың ат экен да бул дагычы. Сапар, атты канча деп атасың? А? 130. 130 000 сом дейт. 130 болот экен. Кайнардын аты. Жашы канча, Сапар? 7 асы. 7 асы болду. Эмне, улакка кандай? Улагы жакшы. Үйрө койдуң, кой элексиң? Кой элек. 130 000 сом дейт. Номер айтып кой. 0553 0553 0042 41 00 42. Жакшы. 130 дейт. Жакшы. Жакшы экен бирок жанагындай. Бул дагы тың аттан экен да. Тиштөө 7 асы деп атпайбы? 7 асыдан өйдөрөөк. Эмес, жакшы. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн жыл базарынан чабар аттарды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.